Kurgak uçukka karşı darılığının baştalışından 2 cuma ötkönden kiyin kurgak uçuktun mikobakteriyaları aktivdüülügün jogotoorun bugün bardygy bilişet. Andıktan oorulu adam aylanasındagılarga ooruunu juktturbay kalat jana özünün göngön şartında kadimki jaşoosun ulantalat. Алгачкы 2 жумада оорулу адам турган жайды тез-тез желдетүү шартын түзүү менен инфекциянын жайылуусун азайтууга болот. Адистер оорулунун бөлмөсүн күнүгө 8 жолдон кем эмес желдетүүнү сунушташат. Бактерияларды аба агымы менен башка бөлмөлөргө эмес, сыртка чыгаруу үчүн алгач эшикти жаап, анан терезени ачуу керек. Күн бою көбүрөт бөлмөнү желдетүү бактерия менен вирустан арылуунун эң таасирдүү иш-чарасы болуп эсептелет.